Здравствуйте, уважаемые кыргызстанцы. Я кандидат от партии Улуджурт, Бишкекский городской кенеш. Дорогие бишкекчане, работа столичных властей сегодня как никогда подвергается критике общественности. Проблемы в городе наслаиваются одна на другую. Мэрия не спешит их решать. У нее есть более важные дела – распродавать участки застройщиков элитного жилья успевать получать деньги от тысячи коррупционных схем, организованных сотрудниками муниципалитетов. И, наконец, придумывать новые коррупционные схемы, от которых можно получать еще больше денег. 11 июля нам предстоит сделать важный выбор, который решит дальнейшую судьбу любимого города. Очень важно в новый созыв Бишкекского городского Кенеша выбрать людей с незапятнанной репутацией, тех, кто сможет осуществить перемены к лучшему. Наш любимый Бишкек должен стать современным мегаполисом с развитой инфраструктурой и особым архитектурным обликом. А пока городские власти города игнорируют проблему разбитых тротуаров, дорожных покрытий, а также заторов на дорогах, мэрия ничего не предпринимает для разгрузки самых оживленных улиц. На наш взгляд, экология должна быть в приоритете. Но, к сожалению, для строительства новых зданий уничтожаются деревья. Идет вырубка деревьев вдоль дорог. В городе не хватает газонов и цветочных клумб. А о смоге, который стоит над Бишкеком каждую зиму, власти вспоминают лишь тогда, когда он появляется, и благополучно забывают, когда проблема решается сама собой с наступлением тепла. В этом году из-за смога Бишкек вошел в, самый, в список самых загрязненных и опасных городов мира. И даже несмотря на это, мэрия не предпринимает ничего для того, чтобы ситуация не повторялась грядущей зимой. Наша столица не приспособлена для комфортного проживания людей с ограниченными возможностями здоровья. Разбитые тротуары, отсутствие пандусов и съездов с тротуаров, отсутствие мостиков через арыки, не приспособленные для перевозки инвалидных колясок, общественный транспорт и многое другое. Столичные власти Налево и направо раздают разрешение на строительство объектов. Застроены охраняемые зоны кладбищ, газопроводов, железной дороги и прочие особых важных объектов. Строительство компаний заполняет многоэтажными жилыми домами территории вблизи, вблизи разлома. И все, и все эти объекты благополучно удается сдать в эксплуатацию, несмотря на многочисленные нарушения мэрия показала свое бессилие в борьбе с незаконными застройками. И в том числе рядом с мусорным полигоном Бишкека, где люди годами проживают в условиях антисанитарии, рискуя жизнью и здоровью. Это несет прямую угрозу жизни и здоровью как жителям Бишкека, так и целой страны. Кто рвется в столичные власти? Люди, причастные к строительным компаниям работая в мэрии, они смогут беспрепятственно загребать под свой бизнес участки под строительство в хороших районах. Именно с этим они стремятся в БГК и в кресло мэра. До проблемы столицы им нет никакого дела. К сожалению, несмотря на огромное количество камер видеонаблюдения, Бишкек все еще не безопасный город. В последнее время участились случаи краши и ограблений. А самое страшное – похищение людей. Это упущение правоохранительных органов. Но и мэрия не должна смотреть на эту проблему сквозь пальцы. Столичные власти должны требовать обеспечения безопасности горожан. Ежегодно мэрия закупает саженцы деревьев, зачастую по завышенным ценам. Изображая бурную деятельность в городе, муниципальные службы сажают вдоль дорог, разбивают парки, однако при этом забывают про систему ирригации. Это дает возможность каждый год закупать саженцы и делать в этом, на этом большие деньги. Коррупционные схемы, созданные сотрудниками муниципалитета, можно перечислять бесконечно. Если руководство мэрии совместно с правоохранительными органами решат искоренить коррупцию и заняться кадровой политикой, то наш город можно будет в кратчайшие сроки превратить в красивый современный мегаполис для решения вышеперечисленных проблем. Политическая партия Улуджур предлагает программу, направленную на создание условий для комфортного проживания гаража и пребывания гостей в столице. Задача партии Улуджурт – первое – добиться решения транспортной проблемы, требовать увеличения количества общественного транспорта, транспорта работающего на электричестве и газе, добиться того, чтобы Дополнительно были построены дороги для разгрузки наиболее оживленных улиц Бишкека во избежание автомобильных заторов. Общественный транспорт должен стать доступным и удобным для людей с ограниченными возможностями здоровья. Второе. Экология в приоритете. Требовать газификации жилмассивов для борьбы со смогом. Рекомендовать наладить импорт электромобилей и электробусов добиться установки на ТЭЦ Бишкека системы очистки дымовых газов, контролировать очистку Бишкека от несанкционированных мусорных свалок и заняться вопросом строительства мусороперерабатывающего завода, возможно, посредством привлечения инвесторов, контролировать озеленение города и требовать от муниципалитета увеличения количества парковых зон с качественной системой ирригации, запретить вырубку деревьев при строительстве зданий, а также вырубку деревьев вдоль дорог и тротуар. Поддерживать бизнес-идеи стартапов в рамках зеленой экономики. Третье. Требовать решения основных проблем жилмассивов. Провести питьевую воду, газификацию, провести освещение, заасфальтировать дороги, построить тротуары, провести канализацию, установить камеры видеонаблюдения в рамках проекта «Безопасный город». Четвертое. Добиться от мэрии улучшения инфраструктуры столицы для комфортного проживания горожан при создании инфраструктуры, учитывая нужды людей с ограниченными возможностями. С вами был Катаганов Анарбек, партия Улуджурт номер 16. ачыгын айтыш керек борбор калаа күндөн күнгө көйгөйлөргө көмүлүүдө ошол эле маалда бишкек мэриясы шаарды ар тараптуу көйгөйлөргө тумчуккан абалдан алып чыгуунун жолун али да таба албай келет бирок мындай ыраатсыз башаламан агымды токтотууга мезгил келип жетти ачык айталы борбор калааны баш бийлигине барууга кимдер аракет жасоодо жемкорлукка баткан жана жашоочулардын шартын эч ойлобогон курулуш компаниялардын өкүлдөрү аракетте алар бишкек шаардык кеңешине баруу менен мээрликти мелжеп ошол креслону алууну көздөшүүдө алар шаардын көркү ыңгайлуулугу келечеги үчүн эч качан максаттуу кадам жасашпайт он биринчи июль күнү сиз өлкөнүн борбору болгон сүйүктүү шаарыбыздын алдыңкы жылдардагы өсүп өнүгүү жана өзгөрүүсүнө мезгил талабындагы заманбап шаарга айлануусуна түздөн түз салым кошо аласыз алдыда боло турган бишкек шаардык кеңешинин депутаттарынын шайлоодо мезгилдин күрөө тамырын кармай билген жашоо ыргагын жакшы нукка бура алган эч кандай жемкорлукка жана шылуундукка ысымын булгабаган адамдарды тандап алуу учуру келип турат андыктан борбор калаанын жаркын жана жашыл шаар болушу сиздин добуштан гана көз каранды бишкек мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн ыңгайсыз шаарга айланды шаардын кан тамыры болгон жолдор тротуарлар талкалануунун жеткен чегинде мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга карата шаар аралап жүрүү үчүн эч кандай шарттар түзүлгөн эмес тротуарлар аң чөңгөккө айланып атайын пандустар арыктардан өтүүчү көпүрөчөлөр дээрлик жокко эсе шаар бийлиги курулуш жаатында оң солду уруксат бере берип борбор калаа коопсуздук эрежелеринин кызыл сызыгынан чыгып барат шаарыбыздын келбети күндөн күнгө көрксүз болуп башаламан айылга айланып бараткансыйт шаардын көптөгөн маселелери дагы деле чечилбей мэриянын көңүл сыртында кала берүүдө атап айтсак бишкектин четиндеги таштанды полигондун жанында жашаган адамдар өмүрүн тобокелге салып антисанитария шартында жашап келишет бул көйгөй албетте шаардын тургундарына гана эмес бүткүл мамлекеттин жарандарынын ден соолугуна кескин коркунуч келтирүүдө бишкек формалдуу түрдө коопсуз шаар алкагына кирген жана видео көзөмөлдөө камералары бар болгонуна карабастан факты жүзүндө коопсуз шаар бойдон калууда акыркы кезде уурулук жана талап тоноо учурлары көбөйүп адам урдоо фактылары да катталды мэрия бул маселелерди чечүүнүн жолдорун издеп жарандардын коопсуздугун талап кылышы учурдун талабы экология өзгөчө артыкчылыкка ээ болушу абзел тилекке каршы шаарыбызда жашылдандыруу азайып бак дарактар жаңы имараттардын салынышына улам кыйроого учурууда ар кыш сайын келе турчу булганган абаны чечүү маселесин шаардык бийлик кыш мезгили келгенде гана козголуп жылытуу мезгили бүткөндө эстен чыгарып жиберишет жогорудагы көйгөйлөрдү чечүү үчүн улуу журт саясий партиясы ар бир жарандын ыңгайлуу жашоосуна жана бишкектин коноктору шаарда коопсуз жүрүшүнө бардык шарттарды түзүп берүүгө төмөнкү программаны сунуштайт биринчи программа коомдук транспорт маселелерин чечүү коомдук электртранспортторду көбөйтүү жолдорду сапаттуу оңдоо менен бирге тыгымдарды азайтып жаңы линияларды ачуу экинчи бишкек шаарынын экологиялык абалын өзгөртүү боюнча натыйжалуу чечимдерди чыгарууга абанын булганышы алдын алуу үчүн шаарды газ менен жылытууга жэбке абаны тазалоочу курулуштарды орнотууга бишкектеги мыйзамсыз таштанды таштоочу жайларды тазалап таштандыларды сорттоо жана кайра иштетүү заводдорду курууга инвесторлорду тартуу менен бул жолу шаарды жашылдандырып эс алуу бакчаларын көбөйтүүгө шаардын өлкөсү болгон жаш бактарды кыюуну токтотууга жашыл экономиканын алкагында ар кандай инновациялык бизнес старттарды колдого жаңы конуштардын орчундуу маселелерин чечүүгө жаңы конуштардагы суу менен камсыз кылуу жаңы конуштардын жол маселесин чечүү шаардык инфраструктурасын жакшыртууга ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын бирдиктүү реестрин түзүп майыптар үчүн инфраструктураны жакшыртууга өлкөбүздүн маданиятынын жана жашоо образы чагылдырган жайларды куруу менен бирге туризмге салым кошууга архитекторлор скульпторлор жана активисттер менен бирге имараттарды көрктөндүрүүгө шаардагы фонтандарды көбөйтүүгө шаардын жарык берүү маселелерин чечүүгө шаар тургундарынын жана конокторунун коопсуздугун алдын алууга муниципалдык кызматты квалификациялуу кадрлар менен көбөйтүүгө бишкек шаардык кеңешинин ишинин айкындуулугун жана натыйжалуулугун ачыктоого жетишүү борбор калаанын башчысы мэри шаар тургундары шайлоо жолу менен тандоо алуу укугуна жетишүү көчөлөрдө жана базарларда мыйзамсыз башаламан соода сатыктарды жоюу брусчатка бордюр жана бетон плиталарын чыгара турган муниципалдык ишканаларды куруу бул шаарыбыздын бюджетинин көтөрүүгө өбөлгө түзөт курулуш иштердеги жемкорлукту жоюу жана бирдиктүү коопсуздук эрежелеринин талаптары көзөмөлдөө жолдун сапаттуу жасалуусун арттырууга жетишүү көп кабаттуу үйлөрдү курууда коопсуздук жана курулуш эрежелери сапаттуулугун тыкыр көзөмөлгө алуу кароосуз үй жаныбарлары үчүн камкорлук көрүүчү жайларды ачуу урматтуу бишкектиктер улуу журт партиясы бул борборубуздун жаркын келечеги борбор калаабыздын келечегине кайдыгер карабасаңыз туура тандоо жасап добушуңузду улуу журт партиясына номер он алтыга бериңиз